сүйгөн достор, салам. Достор, силер бирге окуу долбоорунан катышкыңар келеби? Албетте катышкылары келет. Анда үйлөөңөр менен бирге китеп окуп, берилген суроолорго 37-10 номерине туура жооп узаткыла. Анда 9-10 жаштагы досторго суроо узатабыз. Кунт коюп оккула. Бешинчи класстын алабия окуу китебиндеги Токтосун Самудюнов атабыздын ырынан. Тамгаларын өзгөртсө, жаңы сөздөр жасалат. Бул табышмак бул оюн кандай аталат? Аман Наматов атабыздын Гүлчечеки кулунчак китебинен. Китепте чечек деген сөздүн мааниси кандай түшүндүрүлөт? Жусуп Баласагындын Куттуу Билим китебинен. Жусуп Баласагын адам баласынын эң жакшы сапаттары деп эки нерсени белгилейт. Алар кайсылар? Туура жооп берерлерге биз ишенебиз. Жолугушканча, достор. Жолугушканча.